Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар! Эфирде кайрадан эле «Бишкек кабар». Сиздерге япошкаларды көрсөтүүнүн экинчи чыгарылышын баштайбыз. Мына ушул 2019-жылдын 18-августунда Рио мунай базарында баалар кандай болуп атат деген суроолор боюнча биз сиздерге көрсөтүп беребиз. Алдыбыздан кандай унаалар чыкса, баарын көрсөтөбүз. Биринчи эле мына ушул Honda Stepwagon RF2 унаасын көрсөтөбүз. Көрүп турасыздар, мына арт жактан бери бир көрсөтүп турайлы. Көпчүлүк учурда мына ушул Honda Stepwagon RF2 унаасын сурагандар көп болот. Андыктан базарга чыкканда колдон чыгарбай аракет кылып алып калыңыздар. Ассалому алейкум. Алейкум. Байке, кандайсыз? Буну канчага бересиң? Боло турган канча деп атасыз? Канчага бересиз? Вложение кандай? Базар чечет экен, базарга келип көрдүк. Базар. 5-8 деп жазганбыз берге. 5-8. Ооба. Канчага бересиң? Боло турган жери 5-3 деп атам. 5-3кө берем деп атасыз. 5 беришип атат, бербей атат. 5 берип атат, бербей атасыз. 5300. 300 доллар күтүп атат экенсиз да. 300 доллар карап отурат экенсиз да дейм. Вложение барбы экен мында, майда Вложение чүйдө? эчтеке жок. Бүт жасалган. Баары жасалган. Бүт жайында. Алат, айдайт. Только айдаш керек. Жакшы. Номериңизди айтып койбойсузбу, аке? 0708 458 708. Дагы бир жолу айтпаңыз. 0708 458 708. 708. Сизди ким деп чалыңыз болот? Нуралы деп. Нуралы. Нуралы байкеге чалыңыздар. Анда биз кийинки машиналарды көрсөтөлү. Бул жакта кийинки эле Honda Stepwagon RF3 унаасын көрсөтөбүз. Бул унаанын дагы айлана тегересин бир сыйра көрсөтүп коелу. Honda Stepwagon RF3 унаасы. Бул унаа дагы биз жанагы сүйлөшкөн байкеники экен. Ошон үчүн азыр экөөнө дагы мен өзүм жооп берем деди. Азыр сурап көрөбүз. Буну канча деп атасың? Мунун жылы 2001. Жылы 2001. Машина состояние жакшы. Эчтекени жасабайт, бүт жасалган бул дагы. Даяр. Бүт түгөл. 6200 сурап атам. 6200 сурап атасың. Канчага бересиң? 700 беришти. 5700 беришти. 6 деп атам, 5-9га берем. 5-9га бересиз. Мунун деле вложениясы жок экен да. Вложение эчтеке жок. Бүт жасалган. Сразу даяр. Баягы эле номерге байланышка чыкса болобу? 708 458 708. Сурандан ака, биз сизге чоң рахмат. Биз бул жактан сыртынан көрсөтүп коелу. Биз мына ушу Toyota Wish унаасын дагы көрсөтүп кетели. Жылы 2004, объем 1.8, 6000 доллар дейт. 0706 26 09 78. Мына жерде Toyota Winno унаасы соода болуп атат экен. Ошону көрөбүз азыр. Жылы 2002, 3 куб, 5300 доллар дейт. 0707 44 25 44 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Мына ушул номерди жазып алыңыздар, дагы бир жолу көрсөтүп коелу. 0707 44 25 44 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз бул жердеги Toyota Winno унаасын көрсөтөбүз. Жылы 2004, 3 куб, 7200 доллар дейт. 0774 40 08 09. Toyota Camry жылы 2003, 155 пробег, объем 2.4, 6200 доллар, 0557 00 63 88. Toyota Wish 2003, объем 1.8, 5200 доллар. Honda Elysion 2004, 2.4, 6800 доллар, газ бензин, 0562 75 44 деген номерге чалып, ушул жети орундуу унааны издегендер болсо, көрүңүздөр. Ички салондорун дагы көрүп коюңуздар. Артында ээси отурат. Ассалому алейкум. Канчага бересиң боло турганы? 6,5. 6,5. 6500 доллар болот дейт. Биз мына жагына Subaru Legacy унаасын көрсөтүп кетели. Универсал. 161 пробег, жылы 2000, 2 куб. Баасы жазылбаптыр. 0706 30 41 92 чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул жерде Honda Civic 2001, 1.5 автомат, 3700 доллар, 0770 12 27 75 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз мындан кийинки бул жердеги Мунун да номери бар экен: 0555 025 125 деген номерге чалып, толук маалыматты алып көрүңүздөр. Балким, сатылат, балким, сатылбайт. Бул жерде Nissan X-Trail унаасы, 2005, эки куб, автомат, 5200 доллар. 0503 75 66 66 деген номерге чалып сүйлөшүңүздөр. Мына жерде Honda CR-V, правый руль, 2003, эки куб, 6800 доллар, автомат. 0557 808 868 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Honda Step Wagon RF 2 унаасы, жылы 2001, эки объем, 4500 доллар сурадым дейт, 4,3кө берем дейт. 0779 58 79 79 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Toyota East, 128 пробег, 2003, 1,3 объем, 4500 доллар. 0501 96 58 58. Мындан кийин бул жерде кара түстө дагы бир BMW X5 унаасы турат. Жыл 2007, срочно дейт, 4,8 экен объем. Баасы менен номерин көрүп койсок болобу? 11 500 доллар дейт. 0559 18 99 95 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Ээси бул жерде. Канчага бересиң боло турганы? 11. 11, 11 болот дейт, 500 доллар скидка. Ички салондарын көрүңүздөр, артынан дагы сиздерге көрсөтүп коебуз. Биз мына ушу туштагы Honda Odyssey унаасын көрсөтөбүз. Жылы 2002, үч куб. Толук маалымат жазылбаптыр, анда биз кийинкини көрсөтөлү. Honda Accord, 2004, эки объем, 5800 доллар. 0724 31 24 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Honda Step Wagon Spada баклажан цветте турат. 2003, 2,4 экен. 0702 92 91 03 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Эми баасын болсо ээси жыртып салыптыр. Ээсинен сурайын десем, ээси жок болуп атат. Вдруг азыр келип калса, сиздерге тартып көрсөтүп беребиз. Номерди жазып алыңыздар дагы бир жолу: 0702 92 91 03. Toyota Alphard, 2003, 167 пробег, үч куб, 4WD, газ, бензин экен. 0777 60 00 23. А, ээси келди мына. Канча экен баасы? Могу? Жок, мунуку. Окончательно 5800 доллар. 5800. А булчу, Alphard? 11,5 деп аткан. 11,5 деп аткан, э? Бул 5800 дейт эсиңби? Окончательно. Окончательно баасы. Вложение барбы, жокпу? Кандайча? Мына майда чүйдө мына алмаштыра турган жерлер барбы? Могу жакта эшигин кырып кеткен. А, эшигин, а? Чүчүтүнчө. Көрөйүнчү аны. А, мына эшикти алмаштырыш керек же жасаш керек экен да? Поклёпкаң жок, өзүң турасың. Ушул жерин алмаштырыш керек же жасатыш керек экен да. Калган жактары жакшы экен. Урматтуу көрүүчүлөр, көрүңүздөр. Биз кийинки мыналарды көрсөтөлү. 5800 доллар дейт. Балким, анын мына ачыш бериши мүмкүн. Toyota Ipsum'ду көрсөтөлү. Жылы 2002, 159 пробег, 2,4 объем, газ, төртүнчү поколение, 6,8 суродом дейт. 0705 92 63 90. Honda Fit көк түстө. Жылы 2002, объем 1,3, 4100 доллар. 0771 48 40 01. Honda Step Wagon RF3, 2003, эки объем, 4900 доллар. 0771 48 40 01. Toyota Crown унаасы, 2004, үч куб, 208 пробег, автомат, 6500 доллар. 0706 06 29 80. Nissan Skyline, 2002, 2,5 варианттар бар экен. Башка унааларга алмаштырыш мүмкүн. 3500 доллар. 0500 94 10 10. Toyota East, 2002, объем 1,5, баасы жыртып салыптыр. 0700 50 50 50 деген номерге. Байке, канчадыңыз? 4 3. 4300 доллар дейт. Nissan Serena 2002, автомат, эки объем, баасы азыр сурап көрөбүз. 0708 46 74 96 дейт. Канча экен, байке, баасы? Баасы 4200. 4200. Токтой турганы канча эми? Эми биртке түшүрүп беребиз, брат. Бираз түшүп бересиз. Базарда түшүрүп беребиз. Ошо машинанын состояниясы жакшы экен, баардык иштейт экен. Минивэн, для семьи жакшы машина экен да. Эми кому как, бирөө жумушка айдайм десе, жумушка айдайт, бирдеке ташыйм деп, сиденьяларын алып салса болот экен. Вложение кандай, байке? Вложение деле жок. Вложение деле жок, а? Май сайын эле алмаштырмай эле, двигательдин майын алмаштырмай, так, ушундай. Все, рахмат. Негизи көрдүңүздөр, баасын да уктуңуздар. 4 2 сурап атам дейт, төрткө бериши мүмкүн экен. Биз мына жактагы Honda иштеп жүргөн Спада унаасын көрсөтөбүз, кара түстө. Ушул унааны көрсөтүү менен бул чыгарышыбызды жыйынтыктайбыз. Honda иштеп койгон Спада 2004, 2 4, 6800 доллар, 0552 14 12. Азыр караңыздар, кара түстө экен. Сколько окончательно? 6400. 6400, 6300 доллар. Здесь два люка, оба фар. Эки люк дагы бар экен, багажниги дагы бар экен. 6400 доллар. Урматтуу көрөрмандар, видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк басыңыздар. Биз кайра деле, дагы деле болсо улантабыз. Көрүшкөнчө.